Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil mursalin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Жаратқан Аллах Субханаху ва Тағалаға чексіз мақтаулар болсын. Сүйікті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламға Алла Тағаланың үзгілтіксіз салауат саламдары болсын. Құрметті бір туғандар, жұма күніңіздер марек болсын. Жаратқан Аллах Субханаху ва Тағала мына ушундай берекелүү, куттуу күндү аткарган бардык ибадатыңыздарды жұма намазын кабыл кылсын. Аллах Субханаху ва Тағала Кур'ан Каримде айтат: Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Я айюхаллазина аману кутиба алейкумус сиям кама кутиба алаллазина мин кабликум лааллакум таттакун. Бұл аяттың мәнісі Алла Тағала айтат: о имандылар, мурдагы коомдорго Алла Тағала орозону парыз кылган сыяктуу, силерге да Алла Тағала орозону парыз кылды, силер таква болууңар үчүн дейт. Демек, биздин бүгүнкү жума баяныбыз орозо тууралуу болмокчу. Кудай буйрса, мына орозого да саналуу күндөр калды. 1 марттан орозонун 1 күнү башталат, Кудай буйрса, мына ошого даярданалы. Бул дагы 1 жылда 1 келе турган ибадат экен. Ошого жан дүйнө менен, акыл пикир менен жакшы бир даярданып, ушул Рамазандын бүткөндөн кийин бир жакшы бир жетишкендикке жетип калалы да. Пайгамбарыбыз баягы минбарга чыгып атканда амин деп 3 жолу айткан экен. Анан эмне үчүн айттыңыз дегенде, ошонун бирөөсүндө пайгамбарыбыз айтат: бактысыз болсун бир адам ал Рамазанга жетип туруп күнөөсү кечирилбей калгандыгы үчүн дейт да. Алла Таала мүмкүнчүлүк берди Рамазанга жеткенге. Пайгамбарыбыз бата кылат эди: Аллахумма баллигна Рамадан. Аллахым бизге Шабан, Ражап айыбызга береке берип, бизди Рамазанга жеткир дейт эле дейт да. Жеткиргенден кийин дагы ушул орозодон күнөөсү кечирилбей чыгып калган адам чыныгы бактысыз адам ошол деген экен да пайгамбарыбыз. Ошондон орозону бардык маани маңызын сезип кармаганга аракет кылышыбыз керек. Пайгамбарыбыз айтат: ас-сауму джуннатун ястаджинну бихал абду яумал кияма дейт. Орозо бул калкан экен. Аллах Субханаху ва Тағала бардыгы кыяматта эсеп китеп даярдап койгон да бизге. Бейиш бар, тозок бар. Ким орозо кармаган адам, орозо ага калкан сыяктуу болуп берет экен, тозоктун отунан дейт да. Яни ошондон сактанат дейт, тозоктон сактанат дейт. Пайгамбарыбыз айтат: ман сома яуман фи сабилиллахи ба'адаллаху важаху анин нари сабина харифан дейт. Ким Алла үчүн бир күн орозо кармаса, нафил орозолорду айтып атат, чын ыхлас менен Алла үчүн болсо, ал адамдын жүзүн Алла Таала тозоктон 70 жыл алыстык кылат дейт. Мындайча айтканда мааниси, ал адам эч бир тозокту көрбөйт деген сөз. Ал эми парзга Алла Таала андан да көп сооптарды берет экен. Биздин бир күнүбүз Алланын алдында 1000 жыл деп эсептелинет. Эми орозону ыхлас менен кармаган адамдын жүзүн Алла Таала тозоктон 70 жыл алыс кылып атат. Не деген эсеп? Ошондон эң негизгиси биз эмне кылышыбыз керек экен? Орозону чын ыхлас менен тутушубуз керек. Алла үчүн кармашыбыз керек. Бул жерде хадис бар. Хадисте Абу Хурайра радиаллаху анху риваят кылат. Бул хадисил кудусиде де келет: куллу амали ибни адам юдаафу лахул хасана би ашри амсалиха иля 700 дафин дейт. Адамдын ар бир ибадатын түрлөрү көп да. Ошо кылган ибадатына Алла Таала 10 соопту 700гө көбөйтүп берет дейт Алла Таала. Илля соом дейт, бир гана орозо дейт. Алла Таала айтат экен: фа иннаху ли ана аджзи бихи. Орозону мен үчүн кармагандыктан анын сыйлыгын, анын сообун Алла Таала мен өзүм берем дейт экен да. Ядау таамаху ва шарабаху мин ажли. Пенде адал тамагын, суусундугун мен үчүн таштап атат дейт экен да Алла Таала. Ошон үчүн анын сыйлыгын мен өзүм берем дейт.
Анан орозо кармаганга бул жерде пайгамбар айтат, эки кубаныч бар дейт. Биринчиси ооз ачардагы кубаныч. Эртеден кечке чейин сабыр кылып, чыдап, анан сүйүнүп, кубанып неме кылабыз. Оозубузду ачабыз. Экинчиси кыяматта Алла Таалага жолугуп, Алла Тааланын жамалын көргөндө дейт да. Анан бул дүйнөдө орозо кармаган адамдын оозунун жыты Алланын алдында бул дүйнөдө мен деген эң жакшы мистен дагы жакшы дейт да. Жыпар жытты болот дейт. Демек бул дагы Аллах субханаху ва таала биздин жан дүйнөбүздү тазалап атат. Негизги максат таква болгула деп атат. Арамдан алыс болгула, адал менен жашагыла. Мына ушул жагына биз көңүл бурушубуз керек, орозонун. Анан орозо жөн эле бир ашказандын орозосу болуп калбаш керек да. Себеби орозону 3 түргө бөлөт экендер да. Кээ бир адамдар жалпы адамдын орозосу деп коет экен. Алар ошо ашказандын орозосу менен чектелип калат экен да. Кечке чейин ичпесем, жебесем болду депчи. Бирок ушакты унутуп коет экен. Ушактай берет экен, гыйбаттай берет экен, бирөөдүн акысына кире берет экен, колу менен, буту менен күнөө иштерди кыла берет дейт. Мына нерседен сактаныш керек дейт. Мындай орозо кармагандар, пайгамбар айтат, рубба саймин лейса мин сиямихи иллал жу'у ва ла таш дейт. Кээ бир орозо кармагандар бар, ал орозо кармагандан, ачкагандан, чаңкагандан башка эч нерсени таппады дейт да. Биз эмнени максат кылып атабыз? Алланын ыраазычылыгы, артынан сооп берекени да. Ал эми чыныгы орозодон кутулушу мүмкүн, ашказандын орозосун кармап койду. Бирок сооптон кур калып атат, берекеден куткарылып атат, куттан кур калып атат да. Экинчи адамдар орозо кармайттар дейт. Алар өзгөчө орозо дейт. Чындыгында бул ашказандын орозосунун үстүнө ал денедеги мүчөлөрүн дагы орозо карматат дейт. Көз деле орозо кармаш керек экен да. Арамды карабаш керек экен. Тил дагы орозо кармаш керек. Ушак жаманды сүйлөбөш керек, тилденбеш керек. Кулак дагы орозо кармаш керек. Кол, бут дейт. Арамга баспаш керек, арамды кармабаш керек. Адам өзүнүн авратыны таза сакташ керек, ойноштук, зынага барбаш керек. Мына ушулардын бардыгы орозо экен да. Булар да орозонун кармасын дейт. Үчүнчүсү эң жогорку даражалуу орозо дейт. Бул адамдын жүрөгү дагы орозо кармасын дейт да. Демек орозо бул комплекстүү болуш керек да. Жүрөк кайдыгер болбосун. Капилетте калбасын. Жүрөк орозо кармасын, ичи тарлык кылбасын. Бирөөдү жек көрбөсүн. Текеберлик кылбасын, менсинбесин. Бардык ошол нерселер жүрөктөн чыгат экен да. Жүрөктүн дагы орозосун кармаш керек. Демек мына ушундай адам баласы орозону кармап, өзүнү толук көзөмөлдөйт экен да. Анан бир ушу Алла Таала максат кылган таквалык даражага жетет экенбиз. Таквалык алымдарыбыз айтат, бардык жакшылыктын башаты дейт. Намаз окуу менен биз таква болушубуз керек. Орозо кармоо менен таква болушубуз керек. Зекет берүү менен, ажылык умраны кылуу менен биз негизи максатыбыз ошол таквалык даражасына чыгышыбыз керек. Пайгамбарыбыз айтат, баягы орозо кармаган адамдын өзгөчөлүгү да 3 адамдын батасы кайтарылбайт дейт. Сөзсүз кабыл болот дейт. Биринчиси ал-имамул адил, адилеттүү падышанын дуасы кабыл болот экен. Экинчиси ас-сайм хатта юфтир, орозо кармагандын ооз ачканга чейинки дуасы кабыл болот. Ва даъватул мазлум, ким зулумду көргөн болсо бирөөдөн, ошо зулумду көргөн адамдын дуасы кабыл болот дейт. Ошондо бирөөгө зулум кылбаш керек. Ал мусулманбы, мусулман эмеспи, айырмасы жок. Жапа чеккен адам я Алла деп колун көтөрсө, Алла Таала айтат экен: "Валау ансураннаху балау ба'дахин", мен баары бир жардам берем дейт экен. Колун көтөргөндө асмандын бардык эшиги ачылып калат дейт. Орозо бизди мына ушундай жаман нерселерден тыят. Өзүбүздү көзөмөлдөгөнгө жакшы өзүнүн багы мүмкүнчүлүгүн берет да бизге. Өзгөргөнгө мүмкүнчүлүк. Сабырдуулуктун айы, кечиримдүүлүктүн айы, Курандын айы дейбиз дагы биз өзүбүздү тарбиялайт экенбиз. Абдуллах ибн Амр риваят кылган хадисте пайгамбарыбыз айтат: "Ас-сияму вал Кур'ану яшфа'ани ли сахибихи яумал кыяма" дейт. Орозо менен Куран окуу кыяматта ошол Куран окуган адамга, орозо туткан адамга не кылат дейт? Шафаатчы болот дейт. Орозо айтат экен: "Я Робби, манатуху таам ва шахават". Күндүзү мен бул адамдын
тамақтан құр қалдырдым, сусындықтан құл қалдырдым, адал некесіне жақындық қыла албады, ошол оразаны тұтқандығы үшін өзі бізді шафаатчы қылғын, бейішке кіргізген дейді екен. Құран айтады екен, түнде мұны мен ұйқыдан қалдырдым дейді екен. Шафаат қылшы дейді екен да. Демек қаншалық біз Құран оқыған болсақ, ошончолық бізге жақсы. Ал Құранды оразада оқыған андан дағы содан да андан дағы жақсы. Біз білеміз, оразада Аллах субханала тағала нафилге дағы парыздың соуын береді да. Bir парызға 70 парыздың соуын береді. Мына Рамазандың берекесі мына ошол жерде тұрады. Еселеп Алла Таала соуапты береді. Анан Қадыр кечесі күні 1000 айлық соуапты береді, бір еле түнде. Мына ошолардың бардығынан біз қайдегер қалбашыбыз керек да. Ораза жөн эле бир жөнөкөй уақыттар менен, бир кафелеп, же футбол көрүп, же сериал көрүп өтпөш керек да. Ибадат кылганга аракет кылалы. Ар бир уақытты зикир, тасбих, дуа, таравих намазга бекем болалы. Пайгамбарыбыз айтат: "Ман сама рамадана иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тaqaddama min zambihi." Ким Рамазанды ихлас менен, чын ниет менен кармаса, ихтисабан, Аллах субханала таала оразага ушундай соопторду берем деген, сооптордун чында берет деген ишеним менен кармаса, Алла Таала анын өткөн күнөөлөрүн кечирет дейт. وَمَنْ قَامَ رَمَضَانَ إِيمَانًا وَاحْتِسَابًا. Эми ким Рамазан айында таравих намазын окуган болсо, Алла Таала чыныгы соопторун берет деп ихлас менен окуган болсо, анын дагы Алла Таала өткөн күнөөлөрүн кечирет. Таравих намазы бир жылда бир келет. Ошого бекем болушубуз керек. Анан пайгамбарыбыз айтат: "Ман қама лейлатал қадри" дейт. Иманан вахтисаман. Ким Қадыр кечесин иман, ынсаптуулук менен, баг Алла Тааладан соопты берет деген ишенич менен, ихлас менен өткөргөн болсо, анын дагы өткөн күнөөлөрүн Алла Таала кечирет дейт. Демек, ихластуулук сөзсүз түрдө. Анан бул күнүгө боло турган түн эмес экен. Ошондон ошол түнөрдү дагы биз эмне кылышыбыз керек экен? Өтө бир мындай жакка айтканда, соопко олжолуу күндөр деп билишибиз керек экен да. Канчалык соопту ала турган болсок, ошончолук өзүбүзгө жакшы болот. Пайгамбарыбыз айтат, Абу Хурайра радиаллаху анху риwayat кылат: Рамазан келгенде футихат абуабул жанна, бейиштин эшиктери ачылат дейт. Гулликат абуабун нар ва суфидат шаятин, тозоктордун эшиги жабылат дагы, анан бардык адамды азат турган шайтандар кишенделет дейт. Ораза мусулман үчүн өтө маанилүү, өтө берекелүү, жакшы ибадат болгондуктан бул жерде Аби Умама радиаллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан келип сурайт. Айтат: "Я Расулаллах, Алланын элчиси" дейт, "Мурни би амрин, мага бир ишти буйруңуз, ал мага пайдасын берсин" дейт. Ошону аткарып жүрөйүн. Кайсы ибадатты аткарайын дегенде, пайгамбарыбыз алейка биссами фа иннаху ла мисла лаху. Сен дайыма ораза кармап жүргүн, оразага тең келген ибадат жок деген экен да. Демек, ар бир ибадаттын өзүнүн өзгөчөлүгү бар да. Намаз өзүнчө бир өзгөчөлүк. Ораза дагы өзүнчө бир адам өзүн көзөмөлдөп, неме кылганга жакшы бир өбүлгө түшө турган бакы ибадаттардын бири да. Өзү 12 айда бир келсе, аны дагынан ойлонуп калабыз да, тутсамбы, тутпасамбы, оору ителем, башка элем дейт. Бисмилла деп кармаш керек. Оору болсо анан ачып ала беребиз, шарият уруксат берет. Болбосо биз ошого даярданышыбыз керек. Оразага мына азыркы күндөрдөн баштап даярданалы. Тоба кылып даярданалы. Өзү-өзүгө эсеп китеп берели. Тоба эшиги азыр ачык. Мүмкүнчүлүк бар. Эртең мүмкүнчүлүк болбой калган учур болуп калат. Кудай Таала ден соолукту берип атабы, бул дагы мүмкүнчүлүк. Давуд пайгамбарга өлүм келгенде, айтып койбопсуң да деген экен да бериштеге. Айттым го деген экен. Баланча кошунаң өтүп кетти го. Баланча тууганың өтүп кетти го. Баланча досуң өттү го бул дүйнөдөн. Ошолордун баардыгы сага кабар болчу деген экен да. Биз үлгү алышыбыз керек да. Ошондон алымдар айтат: "Ман мата факат камат кыямату", ким каза болсо, ага кыямат башталды дейт. Кыямат башталды дейт. Ошондон баягы пайгамбарыбыз ниъматани магбунун фихима касирун минан нас, адамдарга эки жакшы ниъмат берилген, бирок өздөрү ошонун кадыр баркын билбей калды дейт да.
Биринчиси бул ден соолук, экинчиси убакыт дейт экен да. Ден соолук дагы бир ганимет экен, Алла Тааланын берген немат экен. Убакыт дагы ошондой экен да. Экөөнү тең биз колдонуп калганга эмне кылышыбыз керек? Аракет кылышыбыз керек. Жаштыкты дагы, ден соолукту дагы, убакытты дагы. Анан бир күн убакыт келип, убакыт тапсаң, ден соолук таппай калсаң, ден соолук болсо убакыт таппай калсаң, анда бул чындыгында өкүнүчтүү абал болуп калат да. Ошондо мүмкүнчүлүктү азыр бизде бар да, толук мүмкүнчүлүк бар, Кудай буйрса. Орозонун дагы бир жакшылыгынан Пайгамбарыбыз айтат: "Фитнатур раджули фи ахлихи ва малихи ва жарихи тукаффируха садакату ва салату ва сиям" дейт. Аллах субханаху ва таала адамды сынайт экен. Кээде сыноо болот өзүбүздө, жаныбызда, соодабызда, малыбызда, балабызда. Кээ бирөө тууганы менен сыналат, кошунасы менен сыналат. Ушинтип отуруп биз садака, зекет, орозо кармап отуруп, ошол билип билбеген катачылыктарды Алла Таала ушул ибадаттар менен жууп жокко чыгарат дейт да. Ошондон биз ибадатка бекем болушубуз керек. Жумуш ибадат, биринчи ибадатты аткарышыбыз керек. А тиричилик токтобойт да. Тиричилик боло берет, соода боло берет, жумуш боло берет. А бирок намаздын убакыты өтүп кетет. Ошондон ошол мүмкүнчүлүк берген убакыттын ичинде биз эмне кылышыбыз керек? Ошол ибадатты аткарып калганга аракет кылышыбыз керек. Орозо бакы эмне үчүн Алла Таала бизге ибадат кылып берди, парз кылды дегенде алымдарыбыз айтат экен. Орозо биринчи адам кандай сабак алыш керек десе, Кудайга шүгүр айтканды үйрөтүш керек дейт экен да. Кудайга шүгүр айтканды. Бизге рызкыны ким берип атат? Нематты ким берип атат? Ден соолукту ким берип атат бизге? Мүмкүнчүлүктү ким берип атат? Баарын Алла Таала берип атат да. Ошол орозодо адал нерседен биз сактанып атабыз. Адал тамакты, адал ичимдикти, адал никеге жакындабай жатабыз да. Кой болбойт шамга чейин, Алла Таала болбойт деген, ушул орозону кармап атабыз дегенден кийин, ооз ачкандан кийин ошол нерселерди колдонуп атабыз. Демек ошол нерсенин кадыр баркын билет экенбиз да. Я Алла деп Аллага анан шүгүрдү көбүрөөк айта турган болушубуз керек экен да. Мына мүмкүнчүлүк болду, сууду ичтик. İçimizге кирди, тамырларыбыз өлдөлдү, нымдалды. Кудайга шүгүр, альхамдулилла. Суу болбосо жашоо болбойт экен да. Кудайга шүгүр дешибиз керек экен. Бул Кудайга көбүрөөк шүгүр айтканды, андан кийин ибадат кылганды үйрөтөт экен бизге. Экинчиси арамдан сактайт экен да. Адал нерседен сактанып атабыз шамга чейин. Демек адал нерседен сактанган, демек арамдан деле сактансак болот экен да. Демек таркул мухаррамат. Алла Таала разы болбогон, арам деген, Алла Тааланын кары түшө турган нерселерден сактансак болот экен да. Демек биз арамдан алыс болот экенбиз. Ошого үйрөтөт экен бизди. Андан кийин адам баласы өзүнүн шахватын, өзүнүн кумарын, өзүнүн нафсын жеңе баштайт экен да. Эгер нафсты тойгозуп койсоң, эмнелерди гана кылгысы келбейт дейт да. Нафсты жөн эле тарбиялабай, жөн эле тойгозуп койгон, эмне нерселерди каалабайт дейт. Эгер ошол нафсты ачкачылык менен тарбияласаң, анан тарбияланат дейт да. Орозо ошол нафсты тарбиялаганга эң бир жакшы жол экен. Андан кийин орозо бизге кайрымдуулукту үйрөтөт экен. Райымдуулукту, мээримдүүлүктү. Кечке ач калганда ошо бир жетим жесирлер бар эле, муктаждар бар эле, ошолордун акысын билип калат экенбиз да. Анан ошолорго кайрымдуу болгонго бизге үндөйт экен. Чыныгы эле мусулман кайрымдуу болуш керек да өзү. Пайгамбарыбыз ушунчалык берешен эле дейт, бирок Рамазан келгенде андан да берешен болуп кетет эле дейт. Катуу соккон шамалдан дагы берешендиги пайгамбарыбыздыкы тез эле дейт да. Мусулман адам мына ошондой болуш керек экен да. Ошол орозо бизди мына ошол нерсеге үйрөтөт экен. Андан кийин орозодо биз орозобузду сактаганга аракет кылабыз го. Кой оозум ачылып калат, мындай болуп калат, тигиндей болуп калат, сактанайын деп көзөмөлдөп отуруп, өзүбүздү жакшы бир көзөмөлгө алып алат экенбиз да. Пайгамбарыбыз айтат, эгер сен бирөө менен урушуп кетсең, бирөө сени тилдесе, сен айткын дейт, мен орозомун деп эле айтып кой дейт. Болду дейт. Анан урушпа, талашпа. Мына ушул орозодон алына турган эң негизги сабактар экен да. Анан таравих окуйбуз, Куран окуйбуз, зикир кылабыз,
эртең менен туруп саарылыкты жейбиз, ибадатка даярданабыз. Мына ушинтип отуруп биз ибадатка көнүп калат экенбиз да. Сахабалар 6 айлап ибадат, орозо тутуп, узатып коюп, дагы ошентип дагы орозо менен күтүп алчу экен да. Эгер Рамазандын жакшылыгын билгениңерде, мусулман адам айтмак экен да, 12 ай эле 1 жыл орозо болуп калса жакшы болмок экен эле дейт экен да. Эми Алла Таала парз кылса аны деле кармамакпыз. Бирок бул да Алланын рахматы, мерими, 1 жылда 1 жолу ошол парзды аткарып, Аллах субхана ва тааланын ыраазычылыгына жеткенге бардыгыбыз аракет кылалы, иншалла.